Ораза тутуп кыйналбай атасыңбы? Жеңил болуп атат, кудайга шүгүр, күн салкын, сонун болуп атат. Жакшы. Таравих намаздары калтырбай бартасыңбы? Алдайт. 2 күн барды. Биринчи күнү барып видео тартып келди, экинчи күнү бирөө ифтарлык кылып берди эле. Ошого барды. А так бара элек ошондон кийин. Орозон күндө алдаганга болбойт. 2 күн бардым, туура айтат. А? Тамекини таштадыңбы? Тамекини мурдакыдай көп чекпей атам, бирок ооз ачкандан кийин бир штук, эки штук. Ушул болбойт, ушул. Орозодо пайдаланып калыш керек. Орозодо жаман адаттардан калып, жакшы адаттарды үйрөнүш керек. Менин барымда мени жакшы пайдаланып албайсың, мен кетем эртең. Эртең кеткениңиз менен кийинки жылы келесиз да? Кийинки жылы келем. Кийинки жылы сен болосуңбу? Туура эле. Ошого жакшы мени пайдаланып алгын. Убакыттан пайдаланып алгын. Сөз берем, эркекче Оңолуш оңолом. керек. Оңолом. Оңолосуңбу? Оңолом, сөз берем. Оңол. 24 күн калды. 24 күндөн кийин өзүмө келесиң го, роднойум. Ошондо айрайын.